Силерге аппарат жөнүндө айтып коеюнчу. Мисалы, этот аппаратка түшкөнгө чейин мындай чувство болот да менде. Ал постоянно болбойт, ошо аппаратка түшкүм келген учурда ушундай болот да. Өзүм алам, сезип калам. Например, бир ситуация болот, ал ситуация сен маани бербейсиң, ал ситуацияга маани бербейсиң, мындай эле нерсе го депчи. Или там бирөө менен урушуп кеттиң же бир ситуация сага жакпай калды, сен ошондо эмне деп атасың? Ну, бывает, анын өзүнүн мнениясы бар, менин өзүмдүн мнениям бар. Же болбосо эми адамдар ар түрдүү болот, ошого деле капа болосуңбу деп иногда ойлонуп коесуң. И ошол энергияны сен чыгарбадыңбы, ошол энергия денеңде бир жерде сакталып калат да, сакталып калат. Ошол энергияны басышка сен колоссальный энергияң кетип турат да. Ошол ойду басканга сенин энергияң ошол жака кетип турат да. И менде ошондой.